Дагы бир угарманыбыз бар. Урматтуу угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум, устаз. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Бизден намаз жөнүндө сурообуз бар эле да. Бир күнү сабагыңызда уктук эле же туура эмес угуп алдыкпы, мисалы, тахажжуд, нафил тобу намаздарда төрт рекет намаз окуганда, ошондо экинчи рекет бүткөндөн кийин атахият менен салаватты окуп тургандан кийин турасыңар дегендей кылып айттыңыз окшойт. Ошону мен туура эмес түшүнүп калдым же бир тактап алайын дедим эле. Алла ыраазы болсун, устаз. Урматтуу бир тууган, сиз туура түшүнгөнсүз. Мынау бешимдин төрт рекет сүннөтүнөн башка төрт рекетти сүннөт жана напил намаздарда, мисалы үчүн, асырдын алдында төрт рекет напил сүннөт мустахаб намазда же тахажжуд намаздарында же таравих намаздарында экинчи рекетте аттахият окугандан кийин салават окуп, андан кийин турасыз дейт. А бирок бешимдин төрт рекет сүннөтүндө анда аттахият окуп эле турасыз да. Ал эми калган төрт рекет сүннөт намаздарда, напил намаздарда, тахажжуд намаздардын баардыгында аттахияттан кийин салаватты окуп, андан кийин турасыз. Уккан, туура уккансыз. Кудай Таалам намаздарыңыздын баардыгын кабыл кылсын деп тилек кылабыз.